2015 жылдын март айында Аламүндүн райондук ички иштер бөлүмүнө 1963 жылы туулган Кайрыл Назарованын дайынсыз жоголгондугу тууралуу арыз келип түшкөн. Ал арыздын негизинде ыкчам иликтөө иштери жүргөн. Ал арыздын негизинде ыкчам иликтөө иштери негизинде ушул 9 февраль күнү 1992 жылы туулган Москва районунун тургуну кармалган. Кылмышка шектүү Бекболот Темирбек уулу өз көрсөтмөсүндө Аламүндүн районундагы Ак Жар жаңы конушунун жашоочусу 1963 жылы туулган Кайрыл Назарованы өлтүрүп, ээн талак алып барып көмүп салганын айткан. Ал өзүнүн көрсөтмөсүндө кайсы жерден алып барып көмгөндүгү боюнча көрсөтмө берген. Ыкчам тергөө окуя болгон жерге чыгышып, анын жансыз денесин көмгөн жеринен казып алып чыгышкан. Окуя негизи ошол Ак Жар айылындагы ошо айылдын бир үйлөрүнөн муунун өлтүрүп туруп алып чыгып көмгөн жерине көрсөтүп берди. Окуя 2015 жылдын 27 мартында саат 21:30 чамасында болгон. Кылмышка шектүү адам маркум Назарова менен мурда жыныстык катнашта болуп жүргөнүн жана окуя болгон күнү Назарова ага мени менен жаша, жашабасаң милицияга зордуктады деп арыз жазам деп коркуткандыктан аны муунту өлтүрүп салганын айткан. Чоң жашайын деген? Үй бүлөм алганчы. Алды? Ким эле? Тааныш болчу. Кандай тааныш эле? Айыл тааныш. Сен чогуу окуп калган. Базардан тааныш. Учурда Аламүндүн райондук ички иштер бөлүмү тарабынан адам өлтүрүү беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, иш сотко өткөрүлүп берилди.